Режиссер болом деген жигитибиздин биздикиндей камера, штативи жок болсо дагы, темирден штатив жасап, телефон менен тартып, монтаждап, өзүнүн ой толгоосун ишке ашырып, классташ дос балдарын чогултуп алып, кийинки тасмасынын үстүндө образ жаратып иштөөдө. Стоп, сен пауза көп болуп кетип атат. Эки жолу кыйкыргандан кийин бат бат чык, э. Кайра починник бүт каражаттарын алып барып бердим. Ал ушу варить эте турган жерлерин варить этип, угольник алып келип, ушинтип жасаттым. Бул штативке кеткен каражат 180 сом кетти үч угольнигине. Кайсыл режиссерлорду тааныйсың? Төлөмүш Океев, Болот Шамшиев жана Эрнст Абдыжаппаров. Мен ыр жазууда 12 жашымдан баштагам, быйыл 3 жыл болду. Атакем, жашоомдогу чырагымсыз, ыйласам, сиз да кошо ыйларымсыз. Жанымда аска зоо тирегим, Кудайдан амандыгыңызды тилеймин.